жаңы сотрудниктер аксакал. Жөлөр келесе олорду кое бересиңер. Жок, бүт жакшы балдар, неме? Бүт посторду тоскула деп өзүңүз айтпадыңыздар. Тосуп атасыз. Эй, айтпайсыңарбы? О, айткам, айткам. Кимдерди тосуш керек? О. Кимдерди тоспош керек? Туура айтасыз, айткам, таңбай кал. Жа, мен неме? Жаңы келген макак. Жаңы келген балдар. Өзүң түшүндүрөм аса. Өзүң түшүндүрөм. Эй, бир бас. Тарбайсың бияқты. Эй, жогорку кеңештин, жогорку кеңештин бир дагы эмес, беш жолку депутаты Абдулла Кемелович, тоонгойсуңбу? Мен жана айтып кетейин деле. Бияк депутат. Депутат жогорку кеңештин. Эй, ака, жаткан жериңер жайлуу болсун ал бойдон. Эмне деп келчирип атмы? Бирөө алмаштырып алган го дейм. Шеф өзүн түшүндүрөм. Өткөндө бир сары бала жумуштан кетип атып айтты го, жогорку кеңеште жанагы өлүктөр отурат деп. Абдулла Кемелович, ким кайерде отурат? Ким мине деп айтты? Ишиң мине сен, а? Неме, татавар бай калды мына? Татаса. Шеф, өзүм түшүндүрөм. Абдулла Кемелович, чай ичели. Балдар жаш, өзүм түшүндүрүп айтам. Абдулла Кемелович, чай ичели. Басканы кантет моуну? Жаш балдар. Эркек бургачуу муну? Эркек. Өзүм түшүндүрүп айтам, шеф. Шеф, чай ичел. Сал май урак мына ка. Абдулла кел. Бери бас. Бери бас тоо. Бери бас тоо. Кыз. Каяктан баласыз? Караулжадан. Каякта? О, Караулжадан советтен болам. Сада. Айна, най, десе. Багыта кеп. Өзүмү нүкам турул. Ооба, ооба. Көркүн аркы өзгөлөрдөн башкараак Кара Кулжа парламенттен башталат. Ооба, командир.